Эгерде мөөнөтсүз каникул улантыла турган болсо, орто мектептин окуучулары 8 апрелден тарта 4-чейректи дистанттык негизде окушат. Учурда бул багытта Билим берүү жана Илим министрлиги кызуу даярдыктарды көрүп жатышат. Алардын айтымдарында жаңы темалар, видео сабактар жана телеканалдар аркылуу берилип турат. Окуучулар үйдөн дистанттык түрдө окуп кала турган болсо, сабактар атайын түзүлгөн жадыбалды негизинде Баластан, Билим жана Илим телеканалдарынан берилет. Андан сырткары ушул эле сабактар атайын порталга жайгаштырылат. Ошондой эле Айбилим, Билим булагы сыяктуу электрондук ресурстарда жардамга келет. Мисалы Китеп Еду Gov.kg платформасында 400төн ашуун акысыз окуу китептерибиз жана кошумча материалдарыбыз. Алар 4 тилде: кыргыз тилинде, орус тилинде, тажик жана өзбек тилдеринде. Ошондой эле Инфосоцсервис деген уюм бизге мугалимдерибиз үчүн жана студенттер үчүн, бул жогорку окуу жайлар үчүн Moodle деп атайын ошо платформада дагы атайын ошо кайтарым байланыш түзүш үчүн окутуучулар менен студенттердин арасында ошол атайын платформадан даярдап жатат. Мугалимдер менен окуучулар мындан ары телефонунда бирдиги жок болсо да байланыша алышат. Бул үчүн атайын Мега 24 деген кошумча платформа иштелип чыккан. Дистанттык форматка өтүүдө бизге бардык өнөктөштөргө чоң рахмат, чоң ыраазычылык билдиргим келет. Анткени бүт мамлекеттик каналдардагы, жеке каналдардагы деле ишкерлер, эксперттер, мугалимдер деле кайдыгер эмес, Кыргызстандын келечегине, балдарына кайдыгер эмес бүт инсандар бизге жардам берип атат. Аралыктан окуп жатса да мугалимдер менен тыгыз байланышта болуп жаткандыгын айтат Борбор калаадагы номер 24 мектеп гимназиянын окуучусу Актан Иманалиев. Бизде дистанционное обучение кылып атабыз азыр. Бизге менин класс жетекчисинин заданияларды жиберет. Биз ошонун баарын аткарып, кайра аларга жиберебиз. Анан дистанционное обучение кылып атканда, в принципе, удобно эле болуп атат да. Онлайн обучение кылабыз. Үйдө китептер бар, ошону эле окуп, анан мугалимдер бизге видеолор жиберет, ошону эле көрүп, анан ошентип эле окуйбуз. Үйдө отурган окуучуларды ата-энелери да тыкыр көзөмөлдөөдө. Дистанционный обучение деп ошо WhatsApp'тан класс жетекчибиз Эркин Опоюн ошо заданияларды берип турат. Анан азыр интернет бар, ошо интернеттен кайра почтасына заданияларын, үй тапшырмаларын аткарып, кайра эжейине жөнөтөт. Ошентип ар бир сабактан бөлүп ушундай келип атат. Анан бош убактысында ошо бизге жардам берет. Анан ушинтип сабактарын окуп, азыркы оор кырдаалда аябай эле удобный, жакшы дистанционный окутуу жакшы экен. Балама да жагып атат. Окуучулардын билим деңгээли төмөндөп кетпөсү үчүн ата-энелер да адистерде болгон күч аракеттерин жумшоодо. Кыял Шаршеева, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.